Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары, мекендештерим, амансыздарбы? Мен азыркы бүгүнкү чыгарылышта сиздерге жаккан там сатыкка чыгып жатат Талас шаарынын борборунан. Үй издегендер ушул видеону аягына чейин көрүңүздөр. Балким, сиздин жакындарыңыз издеп жүргөн болушу мүмкүн. Бул видеону бөлүшүп, лайк басып, комментарий жазып койгонду унутпаңыздар, туугандар. Үй издегендер болсо, анда дарегине көңүл буруп коюңуздар. Мынакей, ушул грузовой пятакты билесиздер. Кооз жакка кеткен Советский көчөдөн киргенде эле күн чыгыш жакка солго киргенде, мына ушул жерде үчүнчү там сатыкка чыгып жатат. Бул үй мага жакты, туугандар. Көрүңүздөр, балким, сиз издеп жүргөн үй ушул болуп калышы мүмкүн. Участогу 6 сотых участогу. Үйдүн квадраты жалпы 145 квадрат. Азыр шашпаңыздар, мен үйдүн ичин баарын тартып берейин. Андан алдындагы маалыматтарды берейин. Бул жерде караңыздар, туугандар, 5 квартирант жашай турган ушундай квартиралар бар экен. Баарында азыр кишилер жашайт экен. Болгону жумушка кетип калганына байланыштуу кулптап кетишкен экен. Мен сиздерге ичин тартып бере албайм. Бул жагы эки бөлмөлүү, бир бөлмөлүү, 3500ден, 3000 сомдон азыр ушул кезде жашап жатышат экен, туугандар. Үйдүн ичине кирдик. Бул жер өзүнчө эле под бизнес деп койсок болот да, киреше кирип турат. Мынакей, үйдүн ичине кирип жатабыз, туугандар. Бисмиллахи рахмани рахим. Бул үйдүн ичинде баардык шарттары менен экен. Киргенде эле мынакей оң жак бетте туалеттери, санузел, душтардын баары. Караңыздар, бул үйгө эч кандай мындай бир вложение кылыштын, менимче, кажети жок. Андан түз киргенде эле мынакей кухня. Кухнясы, туугандар, бул жерде топкасын караңыздар, топкасын. От менен дагы, ток менен да иштейт экен. Бул жерден тамак жасай турган печка кылып, тамак да жасай берет экенсиздер дагы, ошо менен үйдүн баары дагы жылый берет экен. Мынакей, туугандар, караңыздар. Андан кийин бул жака киргенде холл. Холлун караңыздар, холлу дагы 4гө 7 размерде ушундай кенен экен. Анан холлдон кийин бул жагы детский бөлмө. Андан кийинкиси, туугандар, бул жагы зал. Залын караңыздар, баары евро жасалып, обойлору чапталып, баардык жакшы люстралар коюлган. Размери бул болжолу менен 7ге 5 размерде ушундай залы дагы чоң экен. Бул жагына киргенде бул жагы мынакей, туугандар, спальный. Бул кожоюндар менен сүйлөшсөңүздөр, ушул мебелдерин дагы калтырып кетиши мүмкүн, туугандар. Мынакей, туугандар, ушул кезде үй издеп жүргөндөр, Ихсан корпорациясы менен үй издеп жүргөндөр аябай көп болуп атат. Көрүңүздөр, туугандар, бул үй мага жакты. Огород жагында тартып берейин. Же болбосо бул кожоюн айтып атат, Бишкекте бизнеси менен там болгон болсо дагы варианттарды карайбыз деп жатат. Бул жактан чыкканда эле Советский көчө экен, туугандар. Бул жагында банясы дагы бар экен, банясы даяр. Бул жактан Советский көчөгө чыкканда эле ушул жерди дагы мэр менен сүйлөшүп, мэрия менен сүйлөшүп, ушундай бир кафе, жайкы кафе, кымызкана ачып кое турган дагы бир ушундай варианттары бар экен. Мына, туугандар, бул үй мага жакты. Сиздер да көрүңүздөр. Бул жердеги огородду дагы караңыздар, алма бактар тигилген. Мынакей, жалпысынан там ушундай там. Баасына көңүл буруп коюңуздар, туугандар. Баасын 60 000 доллар сурап жатат. Бишкекке көчүп жаткан экен, ошого байланыштуу ушундай бул жакшы тамды сатып жатат, туугандар. Ушул эшиктин алдында турган степ дагы, бул степти да сатам деп жатат. Переходка степ. Баасын 6500 сурап жатат. Мына, туугандар, мен сиздерге колуман келишинче ушул тамдын маалыматтарын айтып бердим. Кимге жакса, туугандар, төмөндөгү экрандагы номерге байланышыңыздар, туугандар.